Туугандар, эң жогору ушул инвест деген акча алмаштыруу жайында экен, рубль боюнча 1,154 болуп атат. Көрүңүздөр, ушул обменкага лайктан басып коюңуздар. Доллар 87 сом 50 тыйын. Инвест, бул аялдаманын жанында. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу курс валют көрөрмандары, биздин каналдын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? 22 июнь 2026-жыл, күнгө дүйшөмбү. Туугандар, рубль боюнча өсүп жатыптыр, көрсөтүп берейин. Мына, доллар 87 сом 50 тыйын, евро 100 сом, рубль 1,153, тенге 0,178. 1000 рублуңуз 1153. Кечээки караганда бүгүн көтөрүлүп калыптыр. Дүйшөмбү күн түштөн кийин дагы өзгөрүүлөр болот. Анда биз менен болуп, каналды колдоп, бирден лайк басып көрүп туруңуздар. Биз сиздерге көргөзүп берип турабыз. Туугандар, бул жерде жумуш кызуу жүрүп атат экен. Кеттик анда, дагы көрсөтөлү. Банктарда кандай болуп атат, көрүңүздөр. Ой, пикир, комментарий ачык, жазыңыздар. Туугандар, Бишкек шаары, Моссоветтен көрүп жатасыздар, Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишинен. Могу жол чырактар, пешеходдор момундай болуп калыптыр, баары бир өтөт. Туугандар, кээ бирөөсү адашып, кызылдан эле өтүп кетип атат, ушуну байкаңыздар. Союз ЛТД доллар 87 сом 50 тыйын, евро 100 сом, рубль 1,153, тенге 0,178, лира 1,90, сом 0,065, рубль 1,153. 1000 рублуңуз 1153 сом. 10 000 рубль болгон болсо, 11 530 сом. Бай түшүм банкта доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом 60 тыйын, рубль 1,12 тыйын, сатуу 1,195 тыйын, тенге 0,16 тыйын. Партнер акча алмаштыруу жайында дагы өйдө экен. Рубль боюнча доллар 87 сом 50 тыйын, евро 100 сом, рубль 1,154. Финка банк. Финка банкта доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом 90 тыйын, рубль 1,12 тыйын, сатуу 1,19 тыйын. Бир акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 50 тыйын, евро 100 сом, рубль 1,15 тыйын экен алып, сатуу 1,16 тыйын. Мына, туугандар, ушундай курс валюттар дүйшөмбү күнкүгө карата. Сиздер менен Дон Кабар YouTube каналы болду, Данияр. Ой, пикир, комментарий ачык, жазыңыздар. Саат 11 болуп калды, туугандар, убактысы боюнча, Бишкек шаарынын убактысы боюнча. Мынакей, ушул обменкада дагы көрсөтүп коеюн, жакыныраак көрүңүздөр, токтотуп. Мына, аба ырайы жакшы.